Рахмат, 5-ші микрофон. Бүтін Кыргызстан Мадумаров. Урматтуу кесиптештер, биздин айткан коллегалардын маалыматтарына ыраазычылык билдиришибиз керек. Жакшы маалымат берилди. Бирок айтылган сөздөн майнап чыгыш үчүн, жыйынтык чыгарыш үчүн мен сунуштайт элем. Ушул айтылган маалыматтардын баарын бириктирип, тийиштүү комитет менен күчтүү бир токтомдун долбоорун даярдап, кезексиз түрдө биздин жогорку кеңешке киргизиш керек. Ошол токтом катарында кабыл алынышы керек. Токтомдун аткарылышын көзөмөлгө алуу тийиштүү комитеттерге жүктөлүшү керек. Мына ошондо жыйынтык чыгат. Анан азыр биз маалымат катарында айтып койдук, бирок андан майнап чыкпай калышы мүмкүн. Протоколдук тапшырма менен жогорку кеңештин токтомунун экөөнүн айырмасы чоң. Биз каттуу токтом алышыбыз керек, и токтомдун аткарылышын көзөмөлгө алышыбыз керек. Бул биринчиси. Экинчиси, мына кайрылуу боюнча саат 2-де эгер тийиштүү кызматтардын жетекчилери келип маалымат бере турган болсо, мына ошол маалыматты уккандан кийин кайрылууну кабыл алганыбыз туура болот. Себеп анын мааниси да, маңызы да өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ирети менен кетели. Рахмат. Бүтүн Кыргызстан фракциясынын мүчөсү, саламатсыздар урматтуу кесиптештер. Мындай маселени добушка коюп чечпейт. Мындай маселени сиз мына айтылды, ар бир фракция талкуу жүргүзүп, жардамдын формасын өздөрүн табыш керек. Мен ойлоп атам, бул практика бир аз туура эмес. Эгерде биз жардам берели десек, биз ушул жерде өкмөткө конкреттүү түрүндө тапшырма беришибиз керек. Ушул айылдарга мынча дотация бергиле, ушул ишкерлерге мынча сууда 5% бергиле деп. Мына өкмөт айтып атат, биз өткөн жылды профицит менен бүттүк. Кудайга шүгүр, жакшы, эгер ушундай болсо. Ошол акчаны жумшашыбыз керек. Биз берген 1 миллион, 2 миллион тагдыр чечпейт. Ал жерде миллиондогон сом керек болот. Ошондуктан мен сунушум, мына биз талкуулагандан кийин токтом кабыл алып, ошол жерде конкреттүү түрүндө тапшырма бериш керек. Биринчи, каржылоо маселеси чечиш керек. Чек араны эртең чеч десеңер чече албайт ал. Бирок каржылоону чечиш керек. Мына токтом өткөндө Камил эжекебиз айткан, токтом чыккан, буйрук чыккан, тескеме чыккан. Бирок ал жерде конкреттүү жазылбайт. Ал чек араш айылдарга кандай жардам берилет? Салык антсыз деле төлөбөйт эч ким салык таякта. Анан льготный налоговый режим деп кимге? Айылдарга деп жазылат. Айылдар налог төлөбөйт. Жарандар налог төлөйт. Ишкерлер да салык төлөйт. Ушуну баарын тактап жаздырып биз токтомго же токтом менен өкмөткө жана биздин тийиштүү комитетке тапшырма берсек, ошондо жардамыбыздын формасы болот. Мындай жөнөкөй жардам берген, ал сиз кесиптешим айтып кетти, ар бир фракция өздөрү талкуу жүргүзсүн, бирок токтом менен чечилбейт деп ойлоп атам да. Рахмат.